Эң оңой жашоодо биз эң пайдасыз убакыт урушуу, таарынуу, ачууга кетет экен. Статистика боюнча адам ачууланганга, урушканга, таарынганга кеткен энергиясын билим алууга, тил үйрөнүүгө, өзүн өнүктүрүүгө жумшаса, анда абдан чоң ийгилик болот экен. Энергия деген эмне? Силер деле телефонду ачып алып, зарядка 100% болгондон кийин Ватсапка кирип, ТикТокко кирип, ойноп, оюн ойноп отурсаңар, түгөнөт. Же болбосо кирип, өзүң Зумга кирип, окууга бир нерсе жазылып, онлайн окуйсуң, бекер программаларга жазыласың. Бүгүн саат ушундай программалар болуп калды: саат 12де жазылсаң, сени онлайн через Фейсбук Венецияны кыдыртам деген программалар бар. Саякат онлайн, отура бересиң, ошо бир эле комнатада жазылып, подписка болуп коесуң, ошол жерге полный кирип чыгасың. Германияга мынабу Бердал барып келген жердин баарын көрөсүң. Ошондой жерге кылып, өзүң өнүктүрүп, молодец, мен атамдын эшигинде Венециядагыдай үй курам деп кыялдансаң, анда телефондун кубатын максаттуу пайдаланган болосуң. Сен, адамдын энергиясы деле ошол. Чарчадым деген сөз — заряды түгөндү деген сөз. Уктаган.